Бүгін 20 апрель күнгө шаршемби облус аймагынан алынган жаңылыктар менен тааныштырып, студияда мен Жаркынай Тургунбекова, саламатсыздарбы? Алгач жаңылыктардан кыскача. Облустун социалдык экономикалык абалын жакшыртуу үчүн өнүктүрүү фонду колдоо көрсөтөт. Президенттин жарлыгына ылайык пенсия жана жөлөк пулдар үчүн көбөйтүлгөн төлөмдөр которула баштады. Жазга айдап себүү иштери кызуу жүрүүдө. Расмий кабарлардан. Бүгүн 20 апрелде Баку шаарындагы Загулба президенттик сарайында Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров менен Азербайжан Республикасынын президенти Ильхам Алиевдин расмий жолугушуу аземи болду. Резиденциянын алдындагы аянтка Кыргызстандын жана Азербайжандын мамлекеттик желектери илинген. Өз ара саламдашуудан соң мамлекет башчылары Ардак Кароолдун ротасынын катарынан алдынан өтүштү. Андан соң Кыргызстан менен Азербайжандын гимндерин уккандан кийин Садыр Жапаров менен Ильхам Алиев расмий делегация мүчөлөрүн тааныштырышты. Андан соң Ардак Кароолдун ротасынын салтанаттуу маршы болду. Расмий жолугушуу аземи аяктаган соң өлкө лидерлери тар чөйрөдөгү сүйлөшүүлөргө багыт алышты. Баку шаарына болгон расмий сапарынын алкагында Азербайжан Республикасынын президенти Ильхам Алиев менен тет-а-тет форматында сүйлөшүүлөрдү өткөрдү. Мамлекет башчылары Кыргыз-Азербайжан эки жана көп тараптуу кызматташтыгынын учурдагы абалын жана келечегин талкуулашты. Ильхам Алиев өз сөзүндө Азербайжан тарап кызматташуунун бардык багыттары боюнча жигердүү кызматташууга умтуларын баса белгилеп, Садыр Жапаровдун сапары эки өлкөнүн ортосундагы мамилелерди мындан арыда кызмат кыларына ишенерин билдирди. Азербайжандын президенти белгилегендей, бүгүн экономикалык кызматташуу, соода жүгүртүүнү жогорулатуу жана аймактык коопсуздук маселелери боюнча пикир алмашуу болуп, көптөгөн документтерге, анын ичинде башкысы стратегиялык өнөктөштүк жөнүндө декларацияга кол коюлуп, ал Кыргыз-Азербайжан мамилелерин сапаттык жаңы деңгээлге көтөрөт. Өз кезегинде президент Садыр Жапаров Ильхам Алиевке Азербайжанга расмий сапар менен келүүгө чакыргандыгы жана меймандостугу үчүн ыраазычылыгын билдирди. Азербайжан мамилелеринин пайдубалын эл аралык даражадагы тарыхый инсан Гейдар Алиев түптөгөнүн баса белгилеп кетүү маанилүү. Ошондон бери Кыргызстан менен Азербайжандын ортосунда биздин элдерибиздин ортосундагы терең тарыхый жана руханий байланыштарга негизделген абдан жакшы мамилелер түзүлдү деп белгиледи Садыр Жапаров. Ал боордош Азербайжан менен эки тарапты кызыктырган бардык тармактарга кызматташууну тереңдетүүгө даяр экенин билдирди. Көзмө-көз жолугушуудан кийин Садыр Жапаров менен Ильхам Алиев сүйлөшүүлөрдү кеңейтилген курамда улантты. Талас облусунун социалдык экономикалык абалын жакшыртууга багытталган долбоорлорду облустун өнүктүрүү фонду колдоп берет. Жыл башынан бери аталган фондго бир катар долбоорлор сунушталып, каржылоону күтүп жатат. Бул максатта бүгүн облустун өнүктүрүү фондунун байкоочу кеңешинин жалпы курамы жана облус башчысы Бакытбек Нарбеков Талас шаарындагы каржылоого муктаж болгон мамлекеттик жана муниципалдык имараттардын абалы менен таанышты. Теманы кабарчыбыз улантат. Кийимдери нын тартып баштайт экен, кагаздарын нын тартып баштайт экен, ушундай болуп туруп, мына могу жер болсо даярдалды. Талас облустук үй бүлөлүк медицина борборунун шарттары жылына жакшырып баратканы менен чечиле элек көйгөйлөрү көп. Мекеменин башчысы Айжамал Шамбетованын айтымында, имараттын канализация түйүнү капиталдык ремонтко муктаж. Эбак эскирип жараксыз абалга келген. Азыр дубалдары ным тартып урап жатат. Ошондой эле оорукананын жер төлөөсүнө дагы абалы ооруп, эскирген канализация түтүктөрүнөн суу тамат. Көйгөйдү чечүүгө облустун өнүктүрүү фондуна 3.398.000 сомдук долбоор жазылган. Бул маселени бүгүн аталган фонддун байкоочу кеңешинин төрагасы Бакытбек Нарбеков жана мүчөлөрү жеринен көрүп, дагы кошумча каржылоо зарылдыгына токтолушту. 3 миллион жетпейт, бул жерге бир 5 миллион алып толугу менен оңдоңуздар деп. Муну азыр biz ертең трубаны коюп коебуз, калганын калып кала берет экен. 7-10 давайте сметасын чыгарыңыздар, толук бүтүш керек муну баары. Мындан тышкары өнүктүрүү фондунун байкоочу кеңешинин курамы Талас облустук эмгек ардагерлеринин ооруканасына барышты. Аталган оорукананын матрацтары эскирген. Дарыгерлер бейтаптарга 60 жаңы матрац сатып алуу үчүн
өнүктүрүү фондуна долбоор жазышкан. Айрым матрастарда жатууга мүмкүн эмес дешет бейтаптар. Yok bari görürsün anam. Ortada mintivatır dersin. Өнүктүрүү фондунун каржылык колдоосуна сахна чеберлери дагы муктаж. Тактап айтканда облустук Капар Медетбеков атындагы музыкалык драма театры жарык берүүчү жана үн күчөтүүчү каражаттарды, көчмө сахна жана LED экран сатып алууга муктаж. Бул боюнча байкоочу кеңештин курамы жеринде суроо берип талкуулашты. Долбоордун жалпы наркы 10 миллион 400 миң сом. Белгилей кетсек, бүгүнкү күндө LED экран Бишкек жана Ош шаарларынын театрларында гана бар. Лестницалар бар, чыга турган, түшө турган, ошо лебедкалар бар, көтөрүлө турган. Анан дагы бир нерсеси жабык түрүндө боло турган кылып атабыз да. Мындан тышкары өнүктүрүү фондунун каржылык колдоосуна Чолпон Мамбетов атындагы облустук оорукана муктаж болууда. Оорукананын операция бөлүмүн капиталдык ремонттон өткөрүүгө 6 миллион 700 миң сом керектелет. Бул боюнча долбоор түзүлгөн. Көчмө жыйында облус башчысы жана байкоочу кеңештин курамы аталган оорукананын ремонтуна лифти дагы кошуп, маселени биротоло чечүүнү сунушташты. Операция бөлүмүндө турабыз. Бул жерде эми сумма деле көп эмес, 6,7 миллион деп атат. Ушул жерге операцияга муктаж кишилер келип аткандан кийин биз дагы колдон келген жардамды беришибиз керек. Кошумча катары мынакей азыр биз ушу жеринен көрүп аткан учурда лифти маселеси да чыкты. Бул жерде мынакей башкы дарыгерлер да айтып кетти, лифт дагы ушундай акыбалда кайра капиталдык оңдоолорго жүргүзүлгөнүнө карабастан кайра эле бузулуп калып атат дейт. Ошондуктан бул лифт маселесинде кошуп долбоорго киргизи келет деп азыр сунуш берип кеттик. Жакынкы аралыкта Талас шаарына кийим тигүүчү ири фабрика курулат. Аны каржылоого өнүктүрүү фондуна 70 миллион сомдук долбоор жазылган. Фабрика курулчу аймакка өнүктүрүү фондунун байкоочу кеңештин жалпы курамы барып, жеринде таанышты. Ишкана Талас шаарындагы мурдагы Талас Алко заводунун аймагына курулат. Көрүп атасыздар, мынакей долбоордун астыңкы долбоордун бир анча-мынча эпизоддор туруп атат. Бул жерде мына Г-образды катары мынакей ушул аймакка курулат. Мурунку вин заводдун территориясы экен. Көрүп атасыздар, комиссиябыз менен келип, бул ийри долбоорду ашырууга толугу менен мүмкүнчүлүгүбүз бар. Мынакей асас калды. Каржылоо жагы өнүктүрүү фонд Талас облустук өнүктүрүү фонд тарабынан сунушталган. Бүгүнкү күндө көрүп атасыздар, баягы 70 миллион тегерегиндеги каражат керек деп атабыз. Эгер башталып калса эле, сентябрь айында бүткөнгө мүмкүнчүлүгүбүз бар толугу менен. Тигүү фабрикасы курулса, 1000 жумушчу иш менен камсыз болот. Ошондой эле шаардык бюджетке дагы киреше түшүп баштайт. 70 миллион сомдук эбегейсиз долбоорду өнүктүрүү фонду каржылап берет. Мындай акча бөлүп берүү тарыхта болгон эмес. Шаар эмес, областтын тарыхында болгон эмес. Бак Наркуловичка терең ыраазычылык. Бул киши бул проекттин келечегин даана көрүп турат, ошол келечекти бизге дагы жеткирип, мындай бир воодушевление берди десек болот да. Здание бизге калат. Бул Кулброско берилип кетпейт. Талас мэриясынын зданиясы болот. Кулброс бизде арендада отурат. Ошол себептен бул өзүбүздүн кыргызда бир жакшы сөзүбүз бар го. Өзүм дегенде өгүздөй күчүм бар дейт. Ошо өзүбүз калыш үчүн бүт аракеттерди көрүп атабыз да. Мындан тышкары облустун өнүктүрүү фондунун байкоочу кеңешинин курамы Аман Токтогулов атындагы облустук китепкана, Талас шаардык өрткө каршы кызматына, Талас сыноо, стандартташтыруу жана метрология борборуна барышты. Аталган мекемелер шарттарды жакшыртуу максатында өнүктүрүү фондуна долбоор менен кайрылышкан. Мурда ушундай долбоорлор мекеменин ичинен эле каралып, колго салынып келген. Эми фонддун байкоочу кеңеши долбоорлорду иргеп, каржылоого чындап муктаждыгын аныктоо үчүн ушинтип жеринде барып таанышып, анан чечим кабыл алууну колго алышкан. Ушундай ири долбоорлорду губернатор Бакыт Наркулович өзү баш болуп, кошо кыдырып жаңы келдик. Эми берден карайбыз дагы, анан кагаз процедурасын бүтүрөбүз. Анан эми айтсам, бул жакшы долбоорлорду ушу карап колдоого биз милдеттүүбүз. Бул деген сунуш кылынып атат, ушу областты өнүктүрүү максатында. Өнүктүрүү фондунун негизги максаты облустун социалдык экономикалык абалын жакшыртууга жана Талас элине ыңгайлуу шарттарды түзүүгө багытталган демилгелерди колдоо болуп саналат. Быйыл фонддун каржылоосуна 60 долбоор сунушталган. 2022 жылга карата фонддун бул биринчи отуруму болуп атат. Бул мезгилге чейин ошо 2021 жылдын аягында бир нече отурумдар болгон. Анын негизинде долбоор ишке ашып, каржылоо жүргүзүлүп жатат. Өзүңүзгө белгилүү болгондой, мына ирригация тармагында биз көп көңүлдөрдү буруп атабыз. Атайын техникалар келип атат.
Мына эми бүгүн ошо экономикалык долбоорлорду дагы биз кабыл алганбыз. Ошолордун жеринде алгачкы этабында биз текшерип көрүп мониторинг жасап жатабыз. Мындан ары облустун өнүктүрүү фонду сунушталган долбоорлорду каржылоодон мурда жеринде барып көрүп таанышып, бүгүнкүдөй көчмө жыйындарды уюштурат. Нурсултан Курманбеков, Калмурат Мейманбеков, Талас шаары. Өлкө президенти Садыр Жапаровдун жарлыгы менен айлык маяналардан сырткары пенсия жана жөлүк пулдар көтөрүлүп, бул катмардагы жарандар үчүн жагымдуу жаңылык болду. Бакай Ата районунун Өзгөрүш айыл аймагында пенсия курагындагы 823 адам, ал эми 146 мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар жашайт. Алардын баарына президенттин жаңы жарлыгы менен көбөйтүлгөн төлөмдөр которулуп жатат. Сөз кабарчыбызда. Үзөналы Бөкөнбаев 73 жашта. Ардактуу эс алууга чыккандан кийин минтип неберелери менен убактысын өткөрүп, алардын татыктуу жаштардан болуп чоңоюусун тилек кылып отурат. Жаштыгын колхоздун чарба жумуштарына арнап, кийин эгемендүүлүк жылдарында жеке чарба болуп бөлүнүп, талбай мээнетин кылган. Биздин жаштык сой соона туш болду балам. Колхоздо болду, колхоздун ичинде шофер болуп, водитель болуп иштеп калдым. Чабандар менен тоого малын көчүрүп, жүгүн ташып, ошондой эмгектерди кылып жүрдүк. Каркалык муста эки чарбага чыгып, өсүүчө эмгектенип калдык, жерди бөлүп алдык. 3 гектар 69 сотик бала чакабыз менен жер тийди. Ошого эмгектенип, балдарым менен эмгектенип калдык. Анан пенсияга чыгып калдык ошо менен. Азыр эми Кудайга шүгүр, пенсия куракта эс алуудабыз. Үзөналы ата уул кызды чоңойтуп, бүгүн небере чөбүрөсүнүн курчоосунда бактылуу карылыктын күндөрүн өткөрүп жаткан мезгили. Мындан улам пенсиясын алардын каалоолорун аткарууга жумшап, неберелеринин сүйүктүү чоң атасы. Чоң атамды аябай жакшы көрөм. Мен сабактарды билбей калсам, чоң атамдан жардам сурайм. Андан кийин чоң атам өзүнүн пенсиясын алганда мага магазинге барып алып, мага өзүмдүн каалаганымды алып берет. Балмуздак дагы мен өзүм каалаган не алгым келсе ошону алып бер дейт. Үзөналы ата өлкө башчысы Садыр Жапаровдун пенсия курагындагы аталар менен апаларды, коомубуздун аярлуу катмарындагылардын жашоо шартын эске алуу менен жөлөк пулдарды жогорулатып жаткандыгына, ананда социалдык тармактын кызматкерлеринин эмгегин баалап, аларды да көңүл сыртында калтырбай, маяналарды көтөрүп жаткандыгына кубанып, аксакалдык батасын берип келет. Орду колдон алып, жеңилин жерден алып дегенде балдар иштейт өстөрү, Кудайга шүгүр. Пенсиямды алганда эмне калмак элем аны? Бар ауыз печенье болгондон кийин пенсияны берем, келиндериме берем, балдарга. Алла бирдем керегиңерге жараткыла. Анан эми азыр деле Кудайга шүгүр анайын. Мамлекеттик колдоолордон сырткары аталган аймакта жашаган пенсия курагындагы 823 кары-картаңдар жана жардамга муктаж жарандар Өзгөрүш айыл өкмөтүнүн да колдоосуна жана камкордугуна алынган. Ар кандай донорлор менен, проекттер менен келип калгандан, акчалардан, ундардан, ушундай келген каражаттардан постоянно жардам берип турабыз. Өзүбүздө социалисттерибиз бар, эки кызматкерибиз. Алар пенсионерден алап калууну сурап турат. Өзгөрүш айыл аймагында бүгүнкү күндө ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелген деп коет. Балдардын саны бүгүнкү күндө 146 бала болсо, аларга дагы колдон келишинче айыл өкмөт тараптан, жергиликтүү бюджеттен, ошол эле ВУП фондон жардамдарыбызды берип туруп атабыз. Мен өзүм пенсионер менен дагы дайыма сүйлөшүп турам, баары акалдарын сурап турам. Алар да айтышып атат, ушу мамлекеттин пенсия көтөрүп бергендерине ыраазычылыктарын айтып, бүгүнкү күндө кичине болсо дагы баягы базар рыногу баасы көтөрүлүп атса дагы пенсиянын кошулганы буларга жакшы эле жөлөк пул болуп берип атат да. Өкмөт пенсиянын көлөмүн жылына 1 октябрда көбөйтүүдө. 2021 жылда пенсиянын базалык бөлүгү 10%га жогорулаган. Өлкөдө 2009 жылдан бери биринчи жолу жөлөк пул акылары 2 эсеге көтөрүлдү. Президенттин жарлыгына ылайык мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга майыптыгы боюнча төлөнүүчү жөлөк пул дагы көбөйтүлдү. Жөлөк пул өткөн жылдын октябрь айына чейин 50%га көбөйтүлсө, жаңырган жылдын январынан тартып 100%га жогорулатылды. Мунун баары республикалык бюджеттен каржыланат. Белгилей кетсек, өлкөдө 195 миңден ашык адам мамлекеттен жөлөк пул алат. Анын 32 миңден ашыгы 18 жашка чейинки балдар. Рахат Бекшалиева, Бексултан Рахатбек уулу, Зина Ахматова, Бакай Ата району.
Жыл башынан бери Талаш шаарында 8 өрт кырсыгы катталып, 250 000 сомдон ашык материалдык зыян алып келген. Катталган кырсыктын басымдуусу турак жайдан чыккан өрт болуп эсептелет. Андыктан тилсиз жоонун алдын алуу максатында Талаш шаардык өзгөчө кырдаалдар бөлүмү ар убак тактикалык машыгууларды өтүп турат. Бул күнү Талас медициналык колледжинде кезектеги машыгуу өткөрүлдү. Бүгүн Талас медициналык колледжинде өрт чыкты. Тилсиз жоо студенттер сабакта болгон маалда чыккандыктан аудиториядагы окутуучулар жана студенттер сыртка эвакуацияланды. Өрт кырсыгынан сыртка чыга албаган балдарды атайын куткаруу кызматы келип куткарууга үлгүрүштү. Жалындаган тилсиз жоодон аман калган студенттерге биринчи жардамды Кызыл Ай коомунун кызматкерлери көрсөтүштү. Кыргызстандын Кызыл Ай коомунда жана Талас областтык филиалында бизде ушу долбоор бар. Бизде меморандум түзүлгөн ушу ученияларды окутуу жана ошодон тышкары бул ушу практикалык иш жүзүндө жүргүзүү боюнча ушу алгачкы биринчи жардам медиктер келгенге чейинки алгачкы биринчи жардамды бизден ушу өзүбүздүн жарандарга үйрөтүү жана биз өзүбүз көргөзүү. Мындай тактикалык машыгуу пландын негизинде Талаш шаарындагы мекеме уюмдарда жана орто, жогорку окуу жайларынын имараттарында өтүп турат. Кырсык Кашкабактын ортосунда демекчи. Талас медициналык колледжиндеги 4 кабатта тең атайын өрт кырсыгын алдын алуу боюнча белги берүүчү сигналдар, ошондой эле суу тартуучу трубалар орнотулган. Талас медициналык колледжи жалпынан территориясы 4 этаждан турат. Бул окуу бөлүмү, анан арт жакта дагы бир кичинекей өзүнчө дагы участкабыз бар. Ар бир этажда жана дагы бир корпусубузда өт коопсуздугун камсыздандыруу же болбосо алдын алуу боюнча щиттер жайгашкан. Ар бир этажда 2ден жайгашкан, оң жана сол тарапта. Жана эшикти көздөй чыгуучу жана территориянын алдына чыгуучу эшиктер да бар. План эвакуация ар бир этажда 2ден илинген жана арткы өзүнчө окуу корпусунда дагы өзүнчө жайгашкан. Тактикалык машыгууда өрт өчүрүү кызматкерлеринин даярдыгы жана андагы куткаруучулардын өз ишин канчалык деңгээлде билерин аныктоо болуп саналат. Андыктан 1 жыл аралыгында мындай машыгуулар Талаш шаарындагы бардык мекеме уюмдарда кезеги менен өткөрүлмөкчү. Биз жылына ошо быйылкы жылга ар кандай мекемелерди планга ишмерчемге киргизебиз. Ошондон жылына 6 мекемеге же жаңы курулган зданияларга, ушундай имараттарга атайын иш пландарды бекитебиз. Бул жерде мурунку күндө да өтүп турган, азыркы күндө балдардын өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн өрткө каршы куткаруу бөлүгүндө иштеген кызматкерлердин баары жаңылангандыктан азыркы күндө ушу медучрежденияда өрт коопсуздугун ушул кызматкерлер менен чогуу биргеликте иш алып баруунун максатында өтүлүп жатат. Айта кетсек, жыл башынан бери Талаш шаарында 8 өрт кырсыгы катталган. Анын басымдуусу турак жайлардан чыккан өрттөр. Ал эми тилсиз жоо 250 000 сомдон ашык материалдык чыгым алып келген. Бегай Масымбаева, Калмурат Мейманбеков, Эркинай Жумабекова, Талаш шаары. Зордук зомбулукту алдын алууда милиция кызматкерлеринин ишмердүүлүгүн чыңдоо максатында маалыматтык түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын Ички иштер министринин коомдук коопсуздук бөлүмүнүн башчысы Нуржан Адылова Талаш шаардык ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери менен жолугушуу учурунда белгиледи. Соңку жылдары жаш балдарга жана аялдарга болгон зордук зомбулук көрүнүштөрү коомчулукту тынчсыздандырып келет. Эркинбек Койкунбаев Талаш шаардык ички иштер бөлүмүнүн балдар менен иштөө инспекциясынын кызматкери. Ал Кыргыз Республикасынын мыйзамы аялдарды жана балдарды зомбулуктан коргойт деп аталган семинарга катышуу үчүн келген. Иш-чаранын катышуучулары коомчулукта катталып жаткан зордук зомбулукту алдын алуу жана зомбулук катталган учурда көрсөтүлгөн колдоолор боюнча кеңири маалыматтарга ээ болушту. Семинардын бизге бир чоң пайдасы бар. Анткени тажрыйба алабыз бул нерседенчи. Мен ойлойм, ушул алган нерсебизди биз мектептерге барып, жаш балдарга жеткиребиз деген ойдон. Балдар иштөө инспекторунун карамагында жалпы Талаш шаары боюнча 20 окуу жай бар. Иш ордубуз ошол эртең мененкисин ошол мектептен башталып, ошол мектепте жаш жетиликтерди карап, ошолордун тарбиясынан бери карайбыз.
Зордук зомбулукка каршы турууда жаш өспүрүмдөр арасында үстөмдүк кылып акча талап кылуу жагдайлары көп кездешет. Бул багытта орто мектептерде социалдык кызматкерлер түшүндүрүү иш-чараларын өткөрүп турушат. Жок деп айта албайм, катталат, бирок мүмкүн болушунча алдын алганга аракет жасап атабыз. Көбүнчө кездешкен ошол акча талап кылуу, опузалап талап кылуу көбүрөөк болот. Класс жетекчилер тарбиялык сааттарда өтүшөт, жума сайын 1 саат бөлүнгөн атайын. Ошондой эле Талаш шаардык ички иштер бөлүмүнөн, областтык ички иштер бөлүмүнөн инспекторлор келип бат-бат түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп турат. Соңку жылдары өлкө аймагында зордук зомбулукка кабылган жаш өспүрүм кыздар жана аялдардын абалы коомчулукту тынчсыздандырат. Буга байланыштуу Аялзат коомдук фонду облус аймагында катталган үй бүлөлүк зомбулуктарды алдын алуу чаралары боюнча кеңеш берип келишет. Үй бүлөлүк зордук зомбулуктан жабыркагандар көпчүлүгү бул жана физикалык зомбулукка кабылгандар, андан тышкары психоэмоциональный зомбулукка кабылгандар да. Эң негизги катмар бул жанагы физикалык зомбулукка жеткенден кийин уже кайрылганга мажбур болушат да. Буга чейин чыдап келе беришет, анан кийин аябай эле татаал жагдайга кабылгандан кийин ошол убакта кайрылышат бизге. Бизде негизги ошо психологиялык жактан консультация беребиз, анан кийин юридикалык консультациялар берилет. Андан тышкары бизде коопсуздук жайдап коет, 10 күнгө чейин бизде ошо башкалык калуу маана деген өзү сөз эле айтып атат окшойт. Ошо 10 күнгө чейин бизде жайгашса болот. Зордук зомбулукту алдын алуу максатында уюштурулган семинарга Талаш шаардык ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери, шаар аймагындагы орто мектептердин директорлору, социалдык кызматкерлери жана башка тиешелүү тармактын өкүлдөрү катышты. Зордук зомбулукту алдын алууга багытталган бул семинар Теңдик нуру долбоорунун алкагында өткөрүлүүдө. Теңдик нуру проектисинде иштеп чыктык биз. Ошо Теңдик нуру проектисинде биз китеп жазганбыз. Ошол зордук зомбулукка кабылган аялдарга жана кыздарга карата принциптер жана ыкмалар деп ошол 9 принцип негизинде кандай жардам көргөзүлүш керек деп ошол жерде албетте профилактикалык субъекттердин баары тыгыз байланышта методикалык китептерди колдонуп, туура колдонуп, баягы жарандарга ачык жана жакшы мамиле жасоодогу ошо зордук зомбулуктун алдын алууда жана ошол эле багытталганы биз ошо жарандарга өкмөттүн кызматкерлери менен чогуу биргеликте ар бир жаранга түшүндүрүү иштерин жүргүзүү, зордук зомбулукту токтотсо болот деген багытта мааниде китеп. Кыргыз Республикасынын мыйзамдары аялдарды жана балдарды зомбулуктан коргойт. Бул багытта укук коргоо органдары тарабынан түшүндүрүү жана алдын алуу иш-чаралары өткөрүлүп келүүдө. То есть бул жерде болгон субъектилер жанагы Гүлжамал Багышбекова, Мелис Элебесов, Ынтымак Мейманбеков, Талаш шаары. Жазгы айдап себүү иштери кызуу уланууда. Дыйкандар талаада эмгектенип, күзүндө арбын түшүм алуунун камын көрүп жатат. Бакай Ата районунун Өзгөрүш айылынын тургуну дыйкан Мадиярбек Турсалиев үлүш жерин күзүндө эле тоңдурма айдатып койгон. Эми Кытай өндүрүшүнөн чыккан техника менен топуракты майдалап, көп жылдык чөп жана төө бурчак эгүүгө даярдоодо. Теманы кабарчыбыз Орозбек Бейшебаев улантат. Дыйкан Мадиярбек Турсалиев тоңдурма айдаткан 3 гектар үлүш жерин топурагын жаңы техниканын жардамы менен майдалатууда. Үлүш жердеги топурак майда болсо түшүмү да мол болот. Топуракты майдалаган техника зыяндуу чөптөрдү да тамырын кесип, арбын түшүм алууга шарт түзөт. Жерде кермекчил бар. Бул беде болгон мурда. Беде жакшы болбой калып, анан кускам. Анан берге кексиз беде себем, новый болот. Азыр майдалагат. Айда беде себем. Түштеген бүтүп койду. Майдалап отурак ичинде көп чал өлтүрөт. Бакай Ата районунун Өзгөрүш айылынын тургуну механизатор Эмилбек Абдурасулов көп жылдан бери өз техникасы менен жер айдап, үрөөн сээп, дыйкандарга кызмат көрсөтүп келет. Топуракты майдалаган техника менен 3 жылдан бери элге кызмат кылууда. Буну 3-жыл болду быйыл жерде. Элге кызмат кылабыз. Айында жанагындай кезегирээк чыгып калган фасолдорду үстү майдалап берсек жакшы чыгат. Майда болуп. Будан 99% чыгат почти. Кем чыкпай калбайт да, жакшы чыгат будан. Жанагындай күзүндө мынтип тоңдурма кылып койсо, беде кылып кылса, үстүнөн айдап неметип берип коесуз, үстүнөн болушун үстүнөн эле себерет, мал алып чечет. Кайра айдабайт, а? Кайра айдабайт. Көп затрат болбойт да кыскасы. Азыр көпчүлүктөр жанагы неме кылып атыр. Моундай фасолдун үстүнө эле, жөөктүн үстүнө эле майдалап салып атыр. Ага деле беде кылган беде сеп салып атат. Биринчи жумуш ушундай болуп атыр. Жакшы эле калганы.
Элге кызмат кылабыз 3 жыл болду. Ал Кытайдан чыккан бул өзү. Кытайдын эмеси. Кытайлар турецкий да бар, кытайский да бар. Мурун орустардын дисковайнасы болчу, кетмендей болуп неме кылып майдалача да. Алар азыр жок болуп баратыр барган сайын. Теламышылга өтүп калды элдин баары. Элге кызмат кылабыз. Механизатор Наматбек Жунусов Союз кезинде 30 жылдан ашык колхозго механизаторлук кесипти аркылап келген. Бүгүнкү күндө да экскаватор айдап суу чарбасында топуракты майдалаган мурда Союз учурунда дисковайня шайманы менен иштеп, анын пайдасы туурасында буларды айтып берген. Бул жердин майдалаган пайдасынын себеби бул биринчиден ажырыктын тамырын өлтүрөт, экинчиден канчалык жер майда болсо ошончолук түшүмдүүлүккө жакшы болот. Мурун агрономдор ушунун бардыгын аткарып койгон. Буну эми өздөрүнчө изилдеп ушундай кылып келатат да. Топуракты майдалаган техникаларды ишкерлер Кытай, Түркия жана Россия өлкөлөрүнөн алып келип, муну дыйкандар үлүш жерлеринде пайдалана баштады. Оролбек Бейшебаев, Бакай Ата району. Ушул жана башка жаңылыктар биздин социалдык тармактардагы баракчаларга жайгаштырылды. Биздин баракчаларга катталып, соңку жаңылыктар менен кабардар болуңуздар. Сиздер облус аймагынан алынган жаңылыктардын кечки чыгарылышы менен тааныштыңыздар. Ал эми алдыда аба ырайы тууралуу маалымат. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта болуңуздар.